Чыныбай Турсунбеков атындагы фонд Кыргыз улуттук жазуучулар союзу менен биргеликте жаш акындар арасында жаш толкун поэзиялык сынагын өткөрүп келсе, быйыл анын форматына өзгөртүү толуктоолор киргизилип, сынакты жаңы деңгээлге чыгаруу максатында Жылдыздуу жээк фестивали уюштурулду. Аталган фонд мындан ары да ишмердүүлүгүн жогорулатуу үчүн 5 тараптуу меморандумга кол койду. Түрксой жазуучулар Кыргызстан Кыргыз Республикасынын улуттук жазуучулар союзу, Евразия жазуучулар союзу, биздин маданият министрлигинин алдындагы адабият өнүктүрү центри, анан Чыныбай Турсунбеков атындагы фонд. Ошо 5 тараптуу 5 кол коюлган атат. Негизги бул кызматташтык меморандумдун негизги максаты бул түрк элдеринин жаш акындарына колдоо көрсөтүү. 5 тараптуу меморандумга кол койгондордун арасында Түрксой эл аралык уюму да бар. Бул түрк тилдүү өлкөлөрдүн жана жаш акындардын ортосундагы байланышты чыңдоо, чыгармаларын кеңири жайылтуу үчүн чоң аянтча болду. Максаты түрк өлкөлөрүнүн жана региондорунун маданий мурастарына салым кошкон таланттарды колдоо, мыкты поэтикалык чыгармаларын жайылтуу жана өркөндөтүү. Ошондой эле Жылдыздуу жээк поэзия фестивалын өткөрүү. Адабият жакындашса гана өнүгүшү мүмкүн да. Биз азыр мына өзүңөр билесиз, акыркы 30 жылда эч кандай адабий байланыштар башка мамлекет менен түгүл биздин коңшуларыбыз менен да жакшы мамилелер болбой калды. Ошону биз азыр адабий интеграция кылышыбыз керек да. Ушул адабий интеграция кылуунун бир формасы катары ушул фестивалды колдодук. Ага эл аралык деген бир маккам бердик да. Бул сөзсүз түрдө ушул жаш адабий күчтөрдүн өсүшүндө дагы чоң түрткү берет деп ойлойм. Эми тараптар аталган багыттар боюнча кызматташып иш алып барат. Чыныбай Турсунбеков атындагы коомдук фонддун максаты Кыргызстан журналисттерин жана жаш окумуштууларды, акын жазуучуларды колдоо жана сөз эркиндигин өнүктүрүү. Айжамал Болот кызы, Азамат Жапаков, Алатоо 24.